Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайт киргенде 50 доллар бонус берет. Биз үстүнө бул жерди басып туруп акча салып алдык, 10 доллар. Ушул жерден копировать этебиз да, ушул адреске акча которгонубуздан кийин бизге акча 10 мүнөттүн ичинде келип түштү. 50 доллар бонус берди, үстүнө 10 доллар салдык. Анан биз үчүн VIP 1 тарифи ачылды. Мынакей, калган баардык тарифтерде күлүш турат, биз үчүн VIP 1 тарифи ачылды. Азыр ушул жерге кирип задание аткарабыз. Ошондо 10 доллар салып, 50 доллар бонус алып, 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 10 цент иштесек болот экен. Эми бул акча чыгат бекен, текшерип көрөлү. Мына, достор, 2 доллар 10 цент деп жазып алдык. Бул жерге Trust Wallet тен TRC20нын адресин алып келип койдум. Бул жерге пароль жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Азыр балансыбызга түшүп калат. Бул жака кирип көрсөк болот акча чыгарганыбызды. 13төн 29 мүнөт өткөндө 2 доллар 10 цент чыгардык. Өзүңүздөр көргөндөй, мынакей, бул жерге уведомление келди, акча түштү деген. 64 бар болчу, 964, мынакей, 966 болду. 2 доллар 10 цент, 187 сом бүгүн 13төн 29 мүнөт өткөндө биздин кошелегибизге келип түштү. Бул жактан дагы 13төн 29 мүнөт өткөндө чыгарганбыз. Аябай эле бат, 1 мүнөттүн ичинде, 1 мүнөткө да жетпеген убакытта акча келип түштү. Демек, азырынча бул сайт төлөп жатат. Дагы канчага чейин төлөйт, эч ким билбейт. Негизи бул сайт VIP 1 тарифи, биз 50 доллар бонус алып, үстүнө 10 доллар салып алдык. Биз үчүн VIP 1 тарифи ачылды. 15 ачылып, бир жыл иштеп берет дейт. Эми бир жыл иштебесе дагы, 10 күн иштеп берсе дагы, биз акчабызды ташыгы менен актап алабыз деген үмүттөмүн. Андан кийинки тариф 116 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 7,5 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки тариф 316 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө 32 доллар 50 центтен иштесек болот экен. Андан кийинки тариф 916 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 75 доллардан иштесек болот. Андан кийинки тариф 1916 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 126 доллардан иштесек болот экен. Андан кийинки тариф 3916 экен. Мындан дагы 50 долларды алып салабыз, калганын салып, күнүнө 1055 доллар иштесек болот экен. Бул жерде дагы 1916дан 50 долларды кемитип алып салып, калганын салып, күнүнө 505 доллар иштесек болот экен. Төрт задание аткарат экенбиз. Ушул жерине карап кете бересиздер. Андан кийинки тариф 916 доллар экен. Мындан дагы 50 долларды алып салып, калганын салып, күнүнө үч задание аткарат экенсиздер, 225 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 10 тарифине чейин бар экен. Биз VIP 1 гана тарифин сатып алдык, 50 доллар бонус берди. Негизи VIP 1 тарифи 60 экен, үстүнө 10 доллар салып алдык. Бүгүн эле 2 доллар 10 центин чыгарып алдык, акчасы бат эле келип түштү. Анан бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч ровен менен акча түшүп турат. Биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% рефералдан акча түшүп турат. Ушундай, достор. Анан бул жер белек турган жерди бассаңыздар, артыңызда адамдар 10 доллар акча салса, ушул жерди ачканга уруксат берет. Ушуну ачканда ар кандай бонус берилет доллар менен. Бул жерден админ менен байланышсаңыздар болот. Мынакей, группасы бар экен, админдин өзү бар экен. Ошо бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Ушундай, достор, сайтка акча салып көрсөтүп бердим, акчасын чыгарып да көрсөтүп бердим. Сайттын канча иштешин мен билбейм, ошондуктан риск бар. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Ашыкча акчаңыздар болсо гана салып иштеп көрсөңүздөр болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.